Акча чыгара турган сайт таптым деп элдердин баарын алдап келет. Азыркыга чейин ар түрдүү ат менен: Бермет, Алия, Айпери. Анталияда эки үч үй алып, толтура үйлөрдү алып, кийин Москвага барып, Москвада кыйналып жүргөн элдерди тоже, алардын үнү жетпей жүрөт бул жака, мигранттарды, аларды деле аябай чоң акча суммага алдашып. Мен акча көбөйткөнгө эмес, мен үйүндө чогуу жашагам ал кыз менен. Мени деген магазин ачабыз деп алдаган, карго ачабыз жаңы деп. 2021-жылы башталган бул окуя. Сизди ошондо, ошо анан канча акча салдыңыз, эмне болду? Мен 250 000дей общий акча кеткен ага. Андан кийин ошол менин атыма реквизит ачтырып, 5 миллиондой акча салынган менин реквизитиме. Эң эле эмеси, 500 миллион сомдон көп акчага жабыркап отурабыз да. Ошол 8000 киши. 8000. Жалпылап алганда, болжол түрдө 500 миллиондон ашык акча салгансыздар, э? Ошондой акча салганбыз. Баарынын колунда чеги бар, баарынын доказательствосу бар. Андан бир жыл мурун эле бул элдерди алдап иштетип келген. Сайтым бар, сала бергиле деп, бирге бир кылып берем деп. Биринчи башында, оказывается, бирге бир бул пирамида экен, эч кандай сайты жок экен. Элдерди мынтип коркутуп, муну мындай ачыкка чыкпай келгени, элдерди коркутуп келген. Менин үстүмдө, менин да депутатым бар, менин да таянган кишилерим бар, менин адвокатым бар, сотум бар, эчтеке кыла албайсыңар деп ушинтип коркутуп келген. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сураныч, биздин ишибизди, ушунча үч киши каза болду, андан башка толтура кишилер үй бүлөсү бузулуп кетти канча деген адамдардын. Ушундай мошенниктерге качан бөгөт коюлат? Биздин ишти мыйзамдуу түрдө карап берүүңүздү суранабыз. Балдарга жашырып айтпай салып алып, мына эми азабын тартып атабыз. Процент төлөп атам, мен лично өзүм процент төлөйм. Канча салыпсыз? Кредит төлөйм. 1,5 миллион акча салганмын. Өзүм эле салып коюп койбостон, тууган уругумду дагы, бала чакамдын досторун дагы, башкаларды дагы тартып. Силер көп болуп атасыңар. Могу биз, менин залым 16-зал, негизи кичинекей зал. Анан жабырлануучулар көп болгондугуна байланыштуу чоңураак залды биз тандап алып атабыз. Ооба, чоңураак. Бул да азбыз, байке. Баарыңар түшкүлө дагы ылдыйга, анан кийин саат 3тө залга чыгарат. Инстаграмдан көрдүм деп атасыздар. Мен реклама Инстаграмда реклама берип. Нуриза Бектурова. Нуриза Бектурова эч кандай реклама. Жок, биринчи ошодо трейдер деп чыккан. Жок, анан ошол далилиңиз барбы? Алыста жүрүп иштеп тапкан кызымдын акчасын салып койдум эле, азыр уят болуп үйүмө батпай отурам. Мен да кичинекей неберемди таштап келдим, айланып кетейин. Эмне айланбайт башы, элдин баарынын башын айлантып атыр. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев жана «Стоп беспредел» командасы. Бүгүн биз 1-май районунун сотундабыз. Бул жерге чогулган артындагы адамдын баары Алина Алмаз кызы аттуу жаранга миллиондорун, акчаларын, каражаттарын алдаткан адамдар. Чындык издеп, адилеттик издеп, сотко, милицияга, баардыгына нааразы болуп келип турган чагы. Эми азыр болсо ушуну өздөрүнөн сурап, сурооду берип, окуя кандай болгон, кандай өнүккөн, акчадан кантип алдатышкан тууралуу сурамакчыбыз. Эмне болду эле, окуяны түшүндүрүп кетсеңиз, баягы элдерге түшүнүктүү болсун да. Сиз бул Алина Алмаз кызы деген ким? Анан акчаны кантип сиздер алдаткансыздар? Эмне болду эле бул? Эмне трейдинг, эмне криптовалюта дейсиздерби же кандай болду, эмне болгон бул? Элдерди сайт ачтым, мен ошол жактан акча чыгара турган сайт таптым деп элдердин баарын алдап келет. Азыркыга чейин ар түрдүү ат менен: Бермет, Алия, Айпери, ушундай камай аттар менен ар бир адамдарды алдап, аларга реквизиттерди ачтырып, акча салдырып, өзү жок болот. Башка эле адамдарга ачтырат? Да, башкаларга ачтырат. Кээде өзү бир туугандары менен ачат, үй бүлөсү менен иштейт. Биз анын баарын аныктап, ачыгын чыгарып, монтип чыкканда, фамилия, аты жөнүн алмаштырып, жогорку жактарга акчаларды берип, четке качып кетти. 29-ноябрь күнү пограндан требование жиберсек. 2022-жылыбы? Да, 2022. Пограндан келди 29-ноябрь, проверка кылып, 20 минутага кирип, кайра чыгыптыр дагы, 30у бүт жыйналып, акчаларды алып туруп, элдерге салдыртып, кайра Анталияга учуп кетиптир. Анталияда эки үч үй алып, толтура үйлөрдү алып, кийин Москвага барып, Москвада кыйналып жүргөн элдерди тоже, алардын үнү жетпей жүрөт бул жака, мигранттарды, аларды деле аябай чоң акча суммага алдашып, эми кайра оперлер бияка эми кармап келди, аябай чуркап. Москвадан кармап келишти? Да, чуркап атып араң карматтык, а то домашний арестке. Акчаларды алып, азыр деле Алмаз кызы Адилет мындай өкүнүп, бизге акчаны берейин деген ою жок. Алина Алмаз кыз дейт, Алмаз кызы Адилет деп, мунун канча аты бар негизи? Алмаз кызы Адилет деп өзү төрөлгөндө ата энеси койгон экен, адилеттүү кыз болсун деп. Андан кийин элдерди Алина деп тааныштырып өзүн алдаган, Бермет деп тааныштырып алдаган, Айпери, Алия деген аттары бар. Азыркы учурда Жапарова Айыма болуп, фамилиясын алмаштырып туруп, четке качып кетип калыптыр. Азыр да качып кеткенби? Жок, качып кетип, кармалып келди. Кармалып Эми келди да азыр, э? Ооба. Азыр Азыр боюнда бар, ооба. Эми ошого элдерди коркутуп атат кайра: «Менин боюмда бар, мен кайра чоңдорго акча берип койдум, мен кайра домашний арестке чыгам», — депчи. Муну кантип уктуңар же бирөөнү айттырып турбу? Бүт могу сотко келгендер эле, баары эле айтышып атат. Бизге даже сот кабар бербей атат келгиле депчи. Ушу сот башкалардан угуп азыр келатабыз. Биз тоже потерпевшийбиз, документтерибиз бар. Сиз канча салдыңыз эле өзүңүз акча болуп? Мен акча көбөйткөнгө эмес, мен үйүндө чогуу жашагам ал кыз менен. Мени деген магазин ачабыз деп алдаган, карго ачабыз жаңы деп. 2021-жылы башталган бул окуя. Сизди ошондо ошо анан канча акча салдыңыз, эмне болду? Мен 250 000дей общий акча кеткен ага. Андан кийин ошол менин атыма реквизит ачтырып, 5 миллиондой акча салынган менин реквизитиме. А, сиздин жанагы эсебиңизге? Ооба. Анан аны элдерге алдап, мени ошол үстүмөн кайра элдерге жаманатты кылып баштаганда, мен анын баарын угуп келип, «Төлө акчаны, баарын кайтар, бунун баары жалган», — десем, мойнуна албай, башка мага окшогон дагы бир беш алты кишиге ушинтип атына реквизит ачтырып, акча салдыртып жүрүптүр. А үйүнө барсаңыз, ата энелери эмне деп атат? Баарыңыздар Ата энеси интернетте жүрсөк эле ушундай. Да, ата энесине бардык. Апасы деген өзү эле тарбиялап өстүрүп, өзү чогуу иштеген эле аял экен көрсө. Бизде бүт доказательство бар. Апасы өзү «Сал, акча сал» деп, үй бүлөсүндө сиңдиси, эжеси, апасы, күйөө балдарын баарына реквизит ачтырып, аларга үй, машинелерди алып берип коюптур. Баарынабы? Да. Күйөө баласына чейин алып бериптир. Келсең, айтсаңыздар, келип бияка туруп. Дагы ким канча алдаган, эмне болгон, канча кишиде, 8000дей киши деп атасыздар. Саламатсыздарбы! Биздин бүгүнкү чогулушубуздун себеби, президентке кайрылайлы дегенбиз. Кайрылуубуздун бирден бир себеби, Кыргызстанда бир ушундай бир чоң бир сенсация болуп атат. Муну бир чоң бир маселе да булчу. Билбейм, жогору жактагылар укса да, мына аябай шок болушса керек. Айта кете турган болсом, 8000 киши жабыркап отурабыз ушул Алмаз кызы. Кыргызстан боюнча, э? Кыргызстан боюнча. Азыр в основном биздин жабыркагандарыбыз региондордо, Россия Федерациясынын Москва шаарында, деги эле Россиянын ичиндеги кыргыздар. Бул кандай маселе менен, кандай шарт менен чогулткан? Ватсаптан бүт баарыбыз ватсаптан группаларды ачкан: трейдер бир, трейдер эки, трейдер үч депчи. Анан ушундай кылып туруп элди чогулткан, аябай кызыктыруучу белектерди берген. Бир топ видеолор бар баарыбызда элечи. Анан эң эле эмеси, 500 миллион сомдон көп акчага жабыркап отурабыз да. Ошол 8000 киши? 8000. Жалпылап алганда, болжол түрдө 500 миллиондон ашык акча салгансыздар, э? Ошондой акча салганбыз. Баарынын колунда чеги бар, баарынын доказательствосу бар. Анан бул дагы бир способду колдонгон да: группага чыгып туруп, элге кайрылган: «Менин реквизиттерим лимитке түшүп калды, суранам, мага реквизит коюп бергилечи» дегенде, жанагы группадагы ишенген элдер, админдер буга реквизит коюп беришкен. А бүгүнкү күндө ошол реквизит коюп бергендерди чанып салды. А бирок ал голосовойлор бар биздечи. Сатып коюңуздар баарын, э? Ооба. Анан билбейм, булардын моундай. Бул качан башталып атат окуячы, эмне болуп башталып атат? Былтыр августта, августтун 30унда кармалган. Августтун 30унда. Августтун 30унда кармалган. Келсеңиз бияка мындай. Алмаз кызы Адилет бул былтыр августтун 30унда кармалган. Буга чейин 2022-жылы. 2 жыл, андан бир жыл мурун эле бул элдерди алдап иштетип келген. «Сайтым бар, сала бергиле» деп, бирге бир кылып берем деп. Биринчи башында, оказывается, бирге бир бул пирамида экен, эч кандай сайты жок экен. Ошол маалда Ош тараптан бир Максаткүл деген келиндин заявлениясынын негизинде кармалып, СИЗОго, Первомайскийге бир күн жаткан. Ой, бир күн дебедимби, кечиресиздер, бир жума жатып, 2 күн СИЗОго кармалган. Андан кийин элдин атынан чыккан. Бул Алина чыксын. Элдер өзүңөр чыгарып атасыңар? Элдер өздөрү чыгарып алган. «Эме, акчаңарды чыгарып берем, мени чыгарсаңар, чыгарып берем», — деп, семьясы менен келип, ошол жерден элдер өздөрү чыгарган. Анан үй антип үй камагына чыгаргандан кийин 2 айдын ичинде «Мен экинчи сайтты ачтым, эми мурунку акчаңарды кайра чыгарып берем, дагы акча салгыла», — десе, ушул салган эле, ушул жабыркаган элдер кайра акча салышып, «Мурунку акчабызды чыгарып алабыз» деп, кайра дагы эме болушту да. Жабыркашты. Үстөккө бүстөк болгондор. Үстөккө үстөк болушту. Анан мен декабрга чейин мага убакыт бергиле, мен кутулам деп, биринчи сайтында өзүнүн бир туугандарынын үй бүлөлүк реквизиттерди койгон, экинчисинде эме, админдердин реквизиттерин койгон. Эми азыр минтип жооп берип жатат: бул мен өзүмдүн сайтыма, реквизитиме түшкөн акчаларды гана чыгарып берем, экинчи сайттын акчасын кимге салдыңар, ошондон чыгарып алгыла деп. Ортодо элдер эме, футбол тебилип атат да, каяктан чыгарып алаарын билинбейт. Бул болсо азыр Интерполго берилип, ошонун негизинде Россиядан кармалып келди. Кармалып келгенине 1,5 ай болду. Боюнда бар, бул боюндагысы деле пландагы бала эмес, документ просто нежеланный бала. Эгер кармалып атса, ким чыгарып жиберген аны? Кантип чыгып кеткен же? Акча берип, ошол эки акча ойноп атат бул жерде. Мурун иштетип жаткан маалда эле минтип айтчу менин эме, элдерди мынтип коркутуп, мындай ачыкка чыкпай келгени, элдерди коркутуп келген: менин үстүмдө, менин да депутатым бар, менин да таянган кишилерим бар, менин адвокатым бар, сотум бар, эчтеке кыла албайсыңар деп ушинтип коркутуп келген. Ошон үчүн элдер ачыкка чыга албай, даже азыр бул жерге дагы экранга чыга албай, намыстанып, душман, үй бүлө, кайын журттан уялып чыкпай отурушат. Мен деле уялып чыкпайын дедим эле, бирок арга жок, намыстанганда мага эч ким акча бербейт экен. Мен квартирада турам, биринчи акчамды 50 000 салгам, 10 000 сом берген подарка деп. Ошентип алдап алдап элдерди салдырган. Биринчисинде өзүнө 100 000 салгам май айында, андан кийин сиңдиси Тумардын эмесине, реквизитине 150 000, общий биринчи сайтына 250 000 салгам. Бул акча менин ак эмгегим менен тапкан, Москвага жыргаган киши кетпейт, жолдошумдун иштеп тапкан, үй салам деген акчасын салып коюп, мен ушундай нерсеге кабылып отурам. Экинчисинде үй камагына чыгарганда, ушул акчаңды чыгарып аласыңар, бирге бир кылып берем деген маалда, кайра дагы мурунку акчаны чыгарайын, күйөөмөн баягы үй бүлөлүк уруш талаш эме, жаңжал башталганда, ушул акчамды чыгарайын деп, дагы күйөөмдүн салган акчасын мурункуну чыгарып берейин, күйөөмөн тил укпай деп, дагы 261 000 сом. Общий бул жерде мен 500 000ге. Канча салып атасыз? 500 000 салып атасыз? 500 000 салып атам. Азыр мен өзүм квартирада турам, кызыма серьезный диагноз коюлган. Азыр бул жерден айткандан ишенге чыгыш мен үчүн кыйынга турду, бирок айтканга да туура келип жатат. Элдин арасына ушунча душман бар, кайын журт бар, эл бар дегендей, чыкпайын дедим эле, арга жок. Мен мага намыстанып отурсам, эч ким акча бербегендиктен, кызымдын лечениясына мисалы бир ай, 4 айда 50 000 сом кетет. Андан сырткары больницага 15 000 төлөйм, квартирага төлөйм. Мен өзүм иштебейм, үч жолу эме, операция болгом мен белименчи. Ушул нерсеге түрттү. Мен деле эмес, бул жерде жети региондун элин алдап. 8000дей киши деп атасыздар, э? 8000. Жалпы көп эле элдер уже эме болду да, жабыркап келет. Майыптар бар, буттары кесилген адамдар бар. Ушунун айынан үй бүлөсүнөн ажырашкандар. Үй бүлөсү, мына бизде, мен деле ажырашып, уже үйдөн күйөөм кубалап чыгып. Салтанат эже өлдү. Өлүм бар бул жерде, эки үч келин ызадан өлүп кетти, өлүм бар. Анан ушунун баарын көз жашында калтырып, ушунча элдин көз жашы каякта дейм, акыйкаттык каякта, сот каякты карап атат? Эмне үчүн биздин ушундай ак эмгегибиз менен тапкан акчалар деген Жапаровго жетпей атат? Болбогон тоок уурдаган 50 000 сом, 30 000 же өткөндө бир келин жети баласы менен ошо СИЗОдо төрөдү. Азыр бул ИВСте деп айтышкан, элдерди ошентип алдап келишет. ИВСте да эмес экен. Биз үйүнө барып, атасы менен энеси машина менен түшүп алып, каяка барып атат, каяка тамак жеткизип барып атат, кайсы больницага барып атат. Андан бери биз бул эмеге, түрмөгө түшкөндөн бери артынан издеп, биз уже агент болуп калдык, биз кошо милиция болуп калдык. Мынтип айтканда, эмне үчүн ушунча миллиондор, 500 миллион предварительно, ушул эки акча эмнеге ачыкка чыгып, бул СИЗОго отурбаш керек? Эмнеге даже да СИЗОго, ИВСте дагы эмес? Азыр булчу соту иште болуп атса, азыр бул эмеде отурат да, домдо да, эме, частный эме, условиясы бар үйдө отурат. Кызын частный садикке алып барып, өткөндө уктук, бул шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт дейт. Мисалычы, кызын частный садикке алып барып, алып келип, курсагын сылап, как будто эчтеке болбогондой, ошентип жыргап жүрөт дейт. Анан частный больницага бирөө менен жатып калган экен, боюнда бар да, мен ооруп атам, мага угроза болуп атат деп сотко отурбаган негизи ошо ошентип. Сотко да келбей атыптыр ошондо. Сот болоор деле булар, анткени бияка акча берип койгон да, соткочу акча ойноп атат да. Биздин акчаларды берип коюп, анан сот болоор деле калп эле колуна эмеси алып алып, бияка алып келишип, анан кайра эмеге жеткизип коюшат экен да. Ушундай экен, ушинтип угуп атабыз. Эмне болуп атат, эмне, кандай? Кечиресиз, могул бизде угроза болуп атам деп коркуткан экен аябай, СИЗО кызматкерлерин коркутуп, больницага жатып алып. Бизде доказательстволор бар. Если угуп көрсөңүз да болот. Москвадагы Уже чыкпайт. Баарыңар билесиңер, тастыкталбаган маалыматтын баардыгы ошо силердин кулагыңарга да жетип атыптыр. Биякта тиндей болуп атыптыр, мындай болуп атыптыр деп. Эми ал эл айтып жүргөн, элдин оозунда элек жок. Ким сүйлөп атат бул? Алмаз кызы. Канча айдан бери эле Алина мына биякта экен, Алина тиякта экен, Алина Индияга качып кетиптир, Алина тетиги Өзбекстанда экен, ар кандай сөздүн баары чыга берет. Мисалы үчүн, Даже ошо больницада жатып. Мен данный момент Москвада иштешип атам силер менен. Анан эгер биякта деген Телефондорун алдыртып алат экен кайра өзүнөчү. Могул жерде өзүнүн видеосу бар, акча салгыла деген. Ошол кызбы ошондо? Ооба, ошол кыз. Эмне деп атат биякта? Бул жерде акча көбөйтөбүз, көбүрөөк салдырткыла, беш неме 2-3 айда деп алсаңар, мен силерге бир айда кылып берем, үстүнө акча кошуп иштеп аласыңар дегени бар. Бул жерде бул акчалар бар, ишин көрсөңүз болот өзүңүз. Монча акчаны тизип алганбы? Сен монча акчаң болсо, эмне кылат элең, эмне бизнес баштайт элең? Главный өзүң болуп. Мен чыгарбайбыздар сизге, чыгарбай коюп койдум. Бул жерде келе албаган, биздин жети областтан, Москвадан келе албагандар аябай суранышты. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сураныч, биздин ишибизди, ушунча үч киши каза болду, андан башка толтура кишилер үй бүлөсү бузулуп кетти канча деген адамдардын. Ушундай мошенниктерге качан бөгөт коюлат? Биздин ишти мыйзамдуу түрдө карап берүүңүздү суранабыз. Жана башка баардык жарандардын атынан айтып кетет элем, бизден аябай суранышты, жеткиргиле, айткыла, биз бара албайбыз депчи. Арасында инвалидтери дагы бар. Бул деген мыйзамдуу түрдө каралып берилсин бизге. Боюмда бар, андай мындай чыгып кетем деп элдин баарын коркутуп атыптыр. Ошондой эле коркутуулар болуп атабы азыр? Да, болуп атат. Ооба, болуп атат. Анча мынча эме ушинтип жалап кылган элдерди эме акча берип басып коюп атат. Бербей коебуз акчаңарды, ким чыкса берилбейт деп коркутуп атышат. Мен чыгып кетем, жогору жактарга акча берип койгом деп. Бул кенен эле айтып атат, ачык эле айтып атат. Мени жогору жакта калкалаган адамдар бар дейт. Жанагы эле сыздаган эл, ыйлаган эл калып кетесиңер дейт. 500 миллионду бул ойлонуп да койгон жок. А биякта эл группада жабыркаган апалар бар, пенсияларын салып койгончу. И еще 10 миллиондоп салгандар толтура прям. Миллиондоп салып салгандар? Миллиондоп салгандар. Бүгүнкү күндө арыз жазышкан 200дөн ашык кишиден арыз түшкөн. Бул 200дөн ашык киши арыз, бул Бишкектен эле. Жок, Бишкектен эле. Ошол арызыңар каяка жазылып атат, кайсы РОВДго жазылып атат? 1-Май. 1-Май РОВДсуна жазылып атабы? 1-Май ГОМго. Эме, Жибек жолунда, ГОМдо биздин. ГОМ. Анан эмнеге бул 200 кишинин арызын эмнеге булар кантип карап атат РОВД? Каждый пятница сайын 2ден 5ке чейин сот, эме, сотко биз силерди чакырбайбыз, өзүңөр жабыркадыңарбы, акчаны салдыңарбы, өзүңөр келесиңер деп келип атабыз. А так бияктан соттон Канча болду ошо тергеп келатканына, канча болду? Өткөн айдын кайсы, майдын 20, апрелдин 22синен бери каждый жума сайын 2ден 5ке чейин сот болуп келатат. До сих пор сурап бүтүшө элек. Качан бул жумуштун аягына чыгышат? Соту башталганда качып кетпеди беле? Бул май, биз минтип угуп атабыз азыр. Буга Салянованын эмеси, статьясы иштеп атыптыр. Бул балдарын караганга жалгыз бой аял, мындан башка да эки баласы бар азыр, боюнан башка дагы үй камагына чыгат депчи. Биздин эң жыйынтыктуу күн ушул күн деп ойлойм. Урматтуу Садыр Нуркожоев, сиз бул ишти четке какпайт деп ойлойбуз, анткени ушунча элдин 8000 киши жабыркап атат, 8000. Ушунча элдин убал соогу, ыйы каякта, адамгерчилик каякта, акыйкат каякта деп ойлойм да. Болбогон, мисалы, тоок уурдаган 10 000, 7000 сом үчүн канча жылга камалып атат, а биздин ушунча ак эмгек менен тапкан акчабыз кантип кайтарылат, кайтарылабы? Ушу ошон үчүн биз сагаалап ушу соттордун алдында калдык. Башка бар, канчадан, апа, канча салгансыз? Мындай айтайын, могу жерде сүйлөгөн кыздарга кичине кошумча кылып кетким келет. Канчалаган бул жерге деген 8000 адам жабыркап отурат да. Бул жерден үч адамдын көзү өтүп кетти. Кээ бир энелер деген, бирөө ошо баласын Туркияга операцияга алып барамын деп акчасын ушул жерге салганда, өзүнүн акчасы жетпегенде, эки эселеп берем десе, көбөйтүп алып туруп, баламды алып барып операция кылдырып, айыктырып алам деди эле, баласына акчасы төлөнбөгөндүктөн баласы кайтыш болуп кетти. Туркияга дагы кете алган жок, жол киреси болгон жок. Андан башка дагы эки адам кайтыш болуп кетти. Эми бул жерде могурекиндей көп акчаны салдырып алып аткандан кийин, мисалы үчүн, менин эле реквизитимди койдуртуп салдыра турган болсо, акчаны мен деген банктан албайм да, мага бербейт ал акчанычы. Ал кандай дагы бизнесмен болобу, предприниматель болобу, эң мындай бир өзүнчө бир ишкана ача турган болсо же ушундай бир предпринимательство менен заниматься эте турган адам, миллиондогон акчалар ошонун картасына түшө турган болсо, ал сөзсүз деген барып деген биздин Нацбанк менен договор түзөт. Нацбанк менен договор түзүп, өзүнүн план ишин ошол жака деген коет. Менин түшүнүгүм боюнчачы, план ишин коет: кандай кылат ал, канча сом табат, канча пайда табат, өкмөткө канча ошондо тиги налог төлөш керек, мына ушундай деп турупчу. Ошон үчүн деген бул Алина, мен ойлойм, Алина деген бул кимдир бирөөлөр аркылуу Нацбанктан акчаны бирөө алып турду и Алинага берип турду. Себеби дегенде, Алинанын эч кандай көрсөтө турган ишканасы жок, эч кандай деген мындай предпринимательство менен заниматься эткен жок, ал алган жок ал жерден акчанычы. Мунун деген башында турган эң влиятельный, сөзү тетиги жогору жака чейин өткөн, сотко чейин өткөн, генпрокуратурага чейин өткөн, керек болсо деген Ички иштер министерствосуна чейин өткөн, Садыр Жапаровго чейин сөзү өткөн адам турат. Мына ошол аркылуу бул ушул ишти, ушул жаман ишти жасады. Ошого барды, ошол адам деген буга акчасын алып, анан кийин ошонун дудкасы менен бул ушундай иштерге барды деп ойлойм мен. Баарыбыз тең эле ошондой деп ойлойбуз. Мына жөнөкөй эле барып ачсынчы, бул деген ача албайт ал жерге. Ал үчүн деген основательный документ керек, план керек түзүлгөн: мен момундай, момундай кылам, от точки до запятой планын жазып туруп, анан кийин ишкана ачат. Анан ошондо деген мен момунча акчаны налогко төлөйм, еще ошол налоговый деген ошонун канча ай, бир ай сайын канча налог төлөйт, ошону определять этип коет. Анан ошондон кийин ошол налогду төлөйм, ушундай ишкана ачам, меники бир айда момундай прибыль табам, ошондо момунча процентин өкмөткө төлөйм деп туруп коет. Мунун деген жайында да бир жоголуп кеткен, биринчи сайтын жанагы иштетип эметип атканда жоголуп кетпеди беле. Анан жоголуп кеткен учурда каякта жүрөт, эмне болду деп калганда, мен Ошто жүрөм, Оштон эң сонун немелерди таптым, мен бир депутат байкелер менен байланыштым, ал депутат байке деген мага жардам берем деп атат деп сүйлөбөдү беле, туурабы? Айткым келет да, бул деген азыр эки фамилия менен жүрбөйбү. Мисалы, биринчи өзүнүн берген наамы Алмаз кызы Адилет болчу, экинчисинде мына акчаңарды берем, берем деп туруп, экинчисинде паспорт жазатты Жапарова Айыма Алмазовна болуп. Эми мисалы, соттолгон кыздын эмесине, паспортуна флаг коюлду да, туурабы? Анча мынча карызың болсо, аэропорттон өткөзбөйт пограничниктерчи, баарын төлөп туруп анан өтөбүз, баарыбыз эле аэропорттон өтөбүз да. Анан бул ушунча миллион сом менен, тем более соттолгон, паспортунда флаг коюлган кызды пограничниктер деле жооп берет да. Муну кайсы жол менен өткөзүштү? Анча мынча депутаттар деле красный дорожка менен өтө албайт. Ким бар мунун башында, ким турат мунун башында? Паспортту жасап бергендер дагы жооп берсе дейбиз да. Паспорт кайра кайра эки жолу, үч жолу паспорт алганга бул кандай негизде? Мөөнөттү алып. Кандай негизде? Ооба, 2 ай, 3 айдын аралыгында эле үч жолу паспорт алмаштырганга бул паспорт столдогулар дагы жооп берсе дейбиз да. Ар бир адам кылган ишине жооп бериш керек. Бул жерде биз алданып эле кала бербей, ушуга окшогон иш чараларга ушу Садыр Жапаров бөгөт койсо деген ниетте. Бизден башка адамдар алданбаса, карапайым эл, жалаң карапайым эл алданып атабыз. Бул жердечи, баягындай чөнтөгүндө акчасы бар адамдар алданган жок. Бул жерде аябагандай реклама күчтүү болгон, биздин кызыктыруучу нерселер көп болгон, ошого биз ишенип алганбыз. Жалаң пенсионерлер алданганбыз. Алданганда эми жаштар умный болот экен. Биз бул мындай кылам, тигиндей кылып акча берем десе, биз ишенет экенбиз дагы, пенсионерлер жалаң акчабызды, балдардын акчасын, үй салам деген акчасын, машина алам деген акчасын балдарга жашырып, айтпай салып алып, мына эми азабын тартып атабыз. Процент төлөп атам мен лично өзүм, процент төлөйм. Канча салыпсыз? Кредит төлөйм. 1,5 миллион акча салганмын. Өзүм эле салып коюп койбостон, тууган уругумду дагы, бала чакамдын досторун дагы, башкаларды дагы тартып, келгиле, кокуй, могу жакта укмуш акча болуп атат деп чакырып салдырып алып, эми ошолорго бетим чиркөө болуп, азыр мен ушундай жерге чыкканга мага ушул возрастта туура деле келбейт эле. Айласыздан ушундай жерге чыгып интервью бергенге айласызмын да. Ушундай иш чараларга бөгөт койсо деймин. Ушундай мошенниктер аябай Кыргызстанда аябай өркүндөп кетти. Бир эле бул Алина эмес, Алинадан да башка көптөгөн мошенниктер көп. Азыркы жаштардын арасында интернетти жакшы түшүнгөн балдар, кыздар бүт эле пенсионерлерди, карапайым элди алдап атат. Ушундай иштерге депутаттар дагы бөгөт койсо деген. Үмүттө чыгып атабыз биз. Эми могу реквизиттерди көрсөк болобу? Реквизиттер бар, салгандарыңар бүт баарын чогулуп жүрөсүз да, далилдерди, э? Мынакей, биринчи реквизити өзүнүн М банкы, 102 менен аяктаган, май айында салган. 700, э? 12, 21. 22 102 менен аяктаган. Ошол салып баштадыңар монтип, э? Мынакей, 50 000ден салып, 10 000 сомдон берип, мынакей, май, июнь. Ушуну салып келгенсиз, 50 000 сом. Салып келгенбиз 50 000, 70 000, 15 000, 27 000, ушинтип салып келгенбиз. А сизге возврат канча берди кайра кайтарып? Мен бир тыйын алган жокмун мындан. Бир атам буту мындай бутунан кесилгенде, экинчи сайтты иштетип баштадым дегенде, бул жерде алган жок деп айтпайм, мамам 50 000 сомун кайра өзүнө, ошо атамдын бутун тартып атып, 50 000 сомун өзүнө кайтарып алган. Мен салган акчамдын бир сомун ала элекмин. Ушу салган акчам ошол боюнча. Мынакей, бул кызымдын эмелери. Диагноздору, э? Диагноздору, анализдери. Бул башында биринчи сайтта салган учурда биз, мына кыз көрсөттү го, аягы 102 менен бүткөн, э, ошол өзүнүн телефону экен, өзүнүн телефонуна. Ошого салып турдуңуздарбы, э? Ошого эле сала берип турбуз да. Мен биринчи сайттан эле 60, анан 120, сиңдим экөөбүз биригип ошондой акча салганбыз да. 120 000. Ооба, салганбыз. Анан ал бүт өзүнүн, ошол өзүнүн телефону экен. Мен аны админдерден да сурадым, бул кимиңердин телефонуңар десем, бул ошол Адилеттин өзүнүн телефону деди. Жана админдер деп атпайбы, ошол тиги Алинанын ылдыйында админдер иштегенби? Канча кимдер болгон алар, системалар? Канча админ? Жаңыл деген иштеген, Лира деген иштеген, Гүлмира деген башында туруп, эми ал общественный болду, ал админ деле болгон жок. Мээрим иштеди, Аида деген иштеди, дагы ким иштеди, Дамира деген иштеди. Мына ушулар иштеди. Биз алардын көзүн көргөн, мен мисалы үчүн аларды көргөн жерим жок. Мен Гүлмираны көрдүм. Гүлмира бирок админ эмес болчу, ал просто жанагы биринчи жолу кармалып келип камалган учурда биз деген кол топтоп, эми муну деген бошотуп алалы, соттолуп кете турган болсо, бир тыйын акчабызды да кайрып бербейт, ошон үчүн деген кол топтоп туруп, муну кайра бошотуп алалы да, бул бизге деген акчабызды төлөп берсин деп, ошондой гана элди уюштуруп, баягы бизди мындай бир бирөө башташ керек да, ошондой болуп жүргөн аял болчу да. Анан кийин жана кыздар айтып атпайбы, 2 күн СИЗОдо отуруп, бир жумадай тиги 1-май ушул РОВДсунда отурду. Андан кийин ошону чыгарып аларда энеси да биздин арабызда жүрбөдүбү, самтырап эле баарыбыздан кечирим сурап эле, кечирип койгула. Камалганда, биринчи жолу камалганда. Алинанын апасы өзү жүрдү, кош бойлуу болгон эжеси бар экен, ал жүрдү, мына төрөйүм деп турган сиңдиси бар экен, ал жүрдү, баары тең биздин арабызда жүрдү дагы, айланайындар, жаза көрбөгүлө, кызымды бошотуп алгыла, бошотсоңор эле төлөп берет, тиги биринчи сайттагы акчаңарды бүт баарын тең кайра кайтарып беребиз деп. Энеси даже намаз окуган киши экен, ошентип бизге обещание берди. Анан кийин биз деген ошого ишенип туруп, баарыбыз кол топтодук да, аны деген бошотуп алдык. Ошондо 2 ай түрмөгө кесилген, ал үй түрмөгө ошентип чыкты. Жанагы үй камагынан чыкты деп атпайсыздарбы? Анан эме жанакы 1-май РИБиси тергеген деп атпайбы, ошондо бир силердин юристтерден бир документтер барбы, эмне негизинде үй камагынан чыккан? Жок, тергегенин укканыбыз жок, эч кандай эч нерсесин укканыбыз жок. Ошол биз ойлодук да. Канча заявление, арыз түшкөн ошого? Ооба, биз ошондо деген бир үч кишининби, ошондой заявлениеси түшүптүр Ош жактан. Азыркы учурда канча, азыркы учурда? Азыркы учурда эми общий 8000 адам страдать этип турат да. 182 арыз бар, э? Азыр 186, 189 арыз бар. Ошол деген каралып атат, улам эле окулуп кетип атат, окулуп кетип атат, бирок деген эч кандай тыянак деле чыккан жок. Эми бул жерден деген менин айтайын дегеним, мына ушул Алинанын мотивин колдонуп, азыр жайнаган ушул жерде трейдерге окшогон точно ушундай программа, аты башка, жайнагандар чыкты. Мисалы үчүн, бир үй бүлө болуп иштейбиз деп атат, типография болуп иштейбиз деп атат, дагы эмне деп атат, айланайын, толгон токой. Ошолордун баарын карасаң эле, аты эле бөлөк, бирок деген баягы иштеген иштери ошол, бирок эми системасы бир эле. Эми куураган байкуш эл моминтип алданып калгандар, тигиге салсак, тиги Алинаныкын возмездить этип алар бекенбиз, буга салсак, кайра чыгарып алар бекенбиз деп эле, тигиге деле, буга деле барып эле башыбызды тыгып атабыз. Бирок ар биринен дагы результат болбой жатат. Менин эми мобуреки ардактуу биздин президентибиз, биздин 7 миллион эл, баарыбыз өзүңө ишенип, өзүңө таянып, өлкөбүздүн момундай оңолуп, жолдорубуз оңдолуп, мобуреки биз сенден мурунку канча президенттер келди, ошолордун баары оңдой албаган, жасай албаган иштердин баары жасалып, биздин экономикабыз кичине өсүп, кумтөрүбүз колубузга тийип, жолдорубуз оңолуп, темир жол салынып, момундай болуп жаткандыгына биз өзүңө. Чын жүрөгүбүздөн ишенебиз. Канчалаган мектептер, бала бакчалар курулуп атат. Ошон үчүн, урматтуу Садыр Жапаров, айланайын, биздин сенден өтүнүчүбүз: мына ушундай аферисттерге бөгөт коюп, ушуларга катуу жаза колдонуп, анан кийин биздин таманакы маңдай терибиз менен салып тапкан акчаларыбызды ушуну өндүрүп берет деген ишенимдебиз. Мисалы үчүн, азыр деген законду эми чет чекесинен биз деле билип, түшүнүп калдык, боюнда бар экен муну деген. Анан кийин боюнда бар аялды камабайт, төрөгөндөн кийин баласы баланча жашка чыккыча камабайт, анан андан кийин иштеп тапса, баланча проценттен силерге акча төлөп берет деген. Биз мындай законго макул эмеспиз. Эмне үчүн дегенде, биздин ушу миллиондоп, миллиарддап салган акчабызды алды дагы, ал чала чарпыт бүтүп жаткан ата энесинин үйүн, мынакей «Ак бата 15» деген үй экен, чала эле бүткөн үй болчу башында, заңгыратып салды, өзүнө деген заңгыратып там салды. Элдер, келгиле, мына биз Алинанын үйүндөбүз. Ак Батадагы 20-көчө, 16-дом экен. Келгиле, чогулгула Ак Батага. Өзү деген 15 000 евролукку миллиондогон машинелерди минип жүрдү чалкалап. Туркияга барып үй салып келди, жердин баарын көрдү. Андан сырткары деген күйөө баласына ошондой кымбат баалуу машинелерди алып дарить этти. Алардын баарын каяктан алды? Ал иштеген жок да, бир сом акча могу өкмөткө тиги салым кылып, эмгек кылып тапкан кыз эмес. Бул деген только могурекиндей элди алдоо жолу менен таап алган акчасын мына ушинтип салып жатат. Эми юристтерге келсек, бул эмне кылыш керек? Үй камагына чыгып кеткени кандай бул? Ну, сначала должна ознакомиться с материалами. Давайте вот, может, пусть мы соберем материалы, и потом уже будем. Кандай жардам бере аласыздар, мисалы, юридикалык жактан? Ну, сначала надо ознакомиться полностью материалом, анан кийин уже какой-то можно сделать вывод, да? Сейчас нам ничего не известно, но хотел бы еще сказать то, что. Үйлөрүн арестке алып, анан бул үй камагына чыгып кетет деп момунча арыз түшүп атса, анан эмнеге? Нет, дело в том, что эта пирамида же не сегодня же создалась, да, он уже сколько лет уже это длится, и не одни жертвы. Государство тоже должно где-то в этом должно быть в ответственности, проводить какие-то информационные работы с населением. И считаем, что сначала нам необходимо ознакомиться с материалами, потом дадим свои предложения. Булар семейный. Биздин талабыбыз мындай болуп атат, кайрылып аткан себебибиз: биз ушул боюнча ыйлап сыктап ушинтип канча күн жүгүрдүк, канча акчаларыбыз кетип атат. Үй камагына чыгарышпасын, акчаларыбызды болбой үй камагына бергенден кийин. Биздин акчабызды, элдин акчасын кайтарып бергенден кийин, анда үй камагына, пожалуйста, каягына, Анталиясына жибереби, каягына жиберет, эс алдырып жибере берсин. Главный, элдин акчасын кайтарсын, болбосо Кайтарбаганга чейин камакта жатсын. СИЗОго, биз көргөн азапты, кордукту көрүп, бул дагы СИЗОдо камалсын, өкүм туура кабыл алынсын деген ойдобуз. Жанагындай льготный камерада жатпасын. Эме деп айтар элем, Кыргызстанда «Мафия» деген кино тартылган. Бул «Мафия» деген кинону бул кыз өзү жалгыз спонсор болгон. Ошо киного? Биздин элдин акчасына тартылган, жалгыз өзү спонсор болгон. Ага киного эмне деген акчалар кетет, өзүңөрдөр деле эме салсаңыздар. Ошол кино Известный. Камагында. Ал киного өзү тартылган, опердин ролун аткарган. Өзүбү? Өзү, ютубтан. Үй камагында жатыппы? Ошондо жаңы СИЗОдон чыккан мезгили болчу. Анан ошондо чыгып, анан каржылап, анан ошо милициянын ролун ойноду. Элдин акчасын алып иштетип аткан маалда бул кино Элдин тартылып мындай аткан. айтканда, маскаралады да, маскаралады. Элдин акчасын алып иштетип аткан маалда бул киного тартылып аткан. Камал, арыз түшүп камалгандан кийин үй камагына 10 күндөн кийин, сентябрдын 10унда үйүндө болгон, 9 күнү, суббота күнү чыккан. 10унда үйүндө болуп, 15 күндөн кийин эле кайра бул киного тартылып баштаган, сотто иши болуп атканда. Эми, урматтуу баягы жабырлануучулар, азыр саат 2де дегенсиңер, сотуңарчы 2 болду да же, ошону тактабайсыздарбы? Азырчы кирип ким бар, юристтердин жардамы менен кирип азыр тактасак. Биринчи камалганда эмедеги, Первомайскийдеги кейпи эмеден кармап келишкен. Москвада? Гостиницадан. Биринчи камалганда гостиницадан кармап келишкен. Чек ара немеде болчу, чек аранын жанынан кармап келишкен. Жок. Казакстан менен немени. Ой, анда эчтеке эмес да. Бияктан качып, документ жасап алып кетип, кайра Москвага барып, Москванын 300 кишисин алдап келип атпайбы. Мынакей энесинин видеосу. Тиякта өзүнчө Москвага арыз жазып атышат, аякта гражданство. Жүрүңүздөр, экинчи азыр тактайлычы, жүрүңүздөр. Мына юристтер, мына жардам бар, ошо тактап берсеңиздер, сураңыздар. Байке, ичине кирет, бияк соту бар биякта. Мынакей, азыр эми адвокаттар жардам берет. Бул жерде деген чоң мафия бар. Биздеки азыр адвокаттан жардам менен Колунан жаны келбейт да бул иш. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, азыр соту башталмай экен. Азыр тактасак, ушул сот канчада болот, ким карайт, кайсы судья? Жана каяны тактайт булардын ичинен? Такташ керек. Сотту каякта болот? Сенин адвокат барбы, адвокат? Бизде акча жоктугуна байланыштуу адвокат жок, админдердин адвокаты бар, өзүнүн адвокаты бар, Шафкат. Азыр юристтер суранабы, силердин ишти тактасын, канчада, каякта болот, ким, так маалыматыңыздар барбы, кайсы судья, кайсы саат канчада? Биз ошо адвокатыбыз жок болгондуктан, ушундай нерселерге өзүбүздүн укугубузду билбей, эч жака кайрыла албай келебиз. Соттун так болоорун да билбейсиздер. Кайсы күнү болот, көп эл билбегендиктен. Мына бирөөңүздөр эки дейсиздер, бирөө үчтө, үчтө болот да. Сотко келгенбиз саат 3. Сотко келгенсиздерби? Нацбанкка дагы бардык да. Нацбанкка дагы барып туруп, ошол жерге дагы кирип эме кылдык. Бирок ал жерден ошол биздин Нацбанктын управляющий болобу, чоңу болобу, ошол киши деген ага жолуга алган жокпуз. Бир жакта балдар бар экен, ошолор эле эметип, мындай калп эле недостоверный эмени бериптир да. Биз деген сүйлөштүк, көрдүк, баарын чечтик, баары туура болду депчи. Биз деген 10 чакты аял, биз Министерство внутренних делге дагы киргенбиз, так министр өзү кабыл алган. Биз эмне болду анан? Баары министр кабыл алыптыр, тияк чоң кабыл алыптыр, эмне дейт анан? Алар деген айтканда, ушуну 10 чакты күндүн ичинде чечип айтабыз деген. Канча күн? Мына бул да кирген, мен да кирген, бул да кирген, киргенбиз. Андан сырткары деген биз Жогорку соттун өзүнө киргенбиз. Жогорку соттун өзүнө киргенде дагы биздин заявлениябызды алып, карап туруп, анан кийин Качан кирип атасыздар, апа, качан кирип атасыздар? Качан кирдик эле? Апрелде эмеде, ой, эмеде, орозодо. Апрелде кирдик го. Апрелдин башы. Апрелдин башында киргенбиз. Анан кирген учурда, ошол учурда деген биздики өзүнчө заметкага алып туруп, биз дагы чечебиз муну, задание беребиз, анан кийин 10 чакты күндүн ичинде силерге жооп беребиз деген. Бирок ал жерден да жооп болгон жок, ИИМден да жооп болгон жок. Ал эми тиги эме болсо, Оптима эме, Нацбанктын управляющий болсо, өзү бергенби же өзүнүн кол астындагылар бергенби, биз бүт баарын тең чечтик, карадык деп туруп, ушундай неме бериптир. Ал жерден деген көпчүлүк нерсенин баары тең, эми мындайча айтканда, банктын иштеринин баары тең Нацбанкка барат да, ошол жерден текшерилет, кимдин счетуна түшүп жаткан акчаны ким алып атат, каяка жумшалды, эмне болду деген болуш керек да. Эч кандай жооп жок? Жок, эч кандай жооп жок. Азыр канцеляриядан тактайбыз, азыр сот канчада болот, ким карап атат? Кай жердесиз? Үстүндө. 246 кабинетте. Азыр канцелярияга барып тактайлы деп атабыз. Бул иш боюнча эмне болуп атат, кандай болуп атат? Данныйын билип. Барып батпайбыз аяка. Жүргүлө, батабыз, баскыла, эңиздер баскыла. Жок, эме тактай, жок, эжеке, эжеке, калсаңыз. Эмени эле тактап бересиздер, булардын иши бар экен. Сот иште жанагы Алина Адилет кызы боюнчачы. Кимге чалыш керек? Ким судья? Судья билбейт ошо. Адвокаттарыбыз жок, билбейт буларчы. Ошону болуп атат кеп. Кабинетке киребиз. Ошол жерде Мен азыр 29-тон сизге чакырып. Дайым эле бешинчи күнү сот болуп атат го. Назначить эткен чалыш керек болчу, эч ким. Бир эле нерсе. Адвокаты жок, юристтери жок. Эл билбейт, келип сот каякта болорун, ким карайт. Адилет дегендин соту. Болбойт деме же, бияка. Ошону тактап берип койсун, суранчы. Көрдүңбү, кандай жоопкерчиликсиз? Баардык жерде жоопкерчиликсиз. Ушу кенеге вопросту дагы тактап бере алышпайт. Эже, мыйзам бузбайсың. Ачык кой, мындай эле ачык кой. Азыр мен чыгам дейм. Ал колуңду. Кай жерде, бери келчи. Кай жерде сот болот, саат канчада, кайсы сот карайт деп туруп жазылып туруш керек болчу. Бул жерде жазылмак турсун, эчтеке жок. Даже бул жерде эшиктин астында турган мынакей балдар да. Бул уже канча бир айдан бери болуп аткан сот уже билиниш керек болду. Демек, биз эртең менен укканбыз, 46да болот деген саат. Жок, 12 жазылыш керек. Карасаңыздар, 46 турат, барбы экен? Жок, аякта болбойт. Аякта сот гана болот, аяктачы. А биз тактап сурап билиш үчүн бияка киришибиз керек. Сот деле андай өтө вникать этип мындай караган жок да. Момундай эле кайдыгер карап баратат. Анан кийин прокурор деген, баягы прокурор деген эми өзүнүн эмесин окуп аткан учурда дагы аны дагы көп сүйлөтпөй, мындай акырын тыйып койгонсуп атат да. Ушундай болуп атат. Анан бул жерде Ясно видно, что сотту да сатып алган ал, адвокатты да сатып алган. Бир эмес, төрт адвокат эметип отурат дейт ошону жактапчы, адилетти жактап. Эми ушул чындыкпы? Ушул чындыкпы? Ушул заманда ушул вообще чыркырап эле кетмей болдук биз, жөнөкөй адамдар. Келеби, жооп береби. Мурда закон боюнча түрмөдө эле төрөй берчү эле, азыр андай законду алып салганбы, эмне кылган? Үйүндө жатат да азыр ушул данный время. Сиз биякта киресизби ичине? Ушул жака киресиң, азыр ушул жака ачылат азырчы. Силер азыр кирбей койбодуңар, кириш керек элчи ошо. Келмей. Жаңы айтты эле да. Сурачы эле 26 кабинеттечи, ошону балага айтып коюш максат. Келиңиздер, азыр сурап берет экен, сурап биякта туруп туралы, мыйзам бузуу болбош керек. Сот тиякта отурат дейт, бияка кире бериңиздер да. Кимдер отурат дейт? Тиякта. Судьябы? Ошак болуп турбу? Кечиресиздер, байкелер. Эжелер, жок, маселени айтсаңыздар, урушкан эмес. Биякта урушкан келген жоксуздар да. Маселе булардын иши бар экен азырчы. Алина Алмаз кызы Адилет деген иши боюнча, алдамчылык боюнча. Бүгүн 2де же 3те ким карайт, ошону билбейт экен эч ким. Саат 3те мен карайм. Судья Бердимуратов. Кайсы кабинетте болот? Кайсы кабинетте? 46 кабинетке барасыңар. Саат 3кө болот. Болду? Маселе жокпу? Неме, просто ошол эч нерсе карашкан жашыкка келбей. Силер көп болуп атасыңар. Могу биз, менин залым 16 зал негизи, кичинекей зал. Анан жабырлануучулар көп болгондугуна байланыштуу чоңураак залды биз тандап алып атабыз. Ооба, чоңураак зал. Баарыңар түшкүлө дагы ылдыйга. Анан кийин саат 3тө залга чыгарат. Коридордо отурсаңыздар. Ай, чоң. Фамилия, аты жөнү. Ой, тартып алдык, эже, тартып алдык. Бар уже эмеде буга чейин. 500 миң салышты, да? 500 миң салышты, да? Жүрүштөн эми күтүп туралы, э? Болуп атат да, астына эле отуруп турсаңыздар, чакырат. Бир саат бар экен, эжелер. Лучше астына түшкүлө, биякта процесс болуп аткан турбайбы? Жабырлануучу Жусупбекова, айтып бериңиз анда, жагдай боюнча эмне болду эле? Бир жыл мурун ошо майда 50 миң салган биринчи. Точный числосун квитанцияларда бар. Дагы бир жолу майда салгам, июндарда уже салгам 50 миң, и августта 50 миң салгам. Ошо менен акча жок. Ал күйөөмдүн акчасы болчу. Ошондо азыр кредит алып күйөөмө акчаны бердим. Ошо мен азыр кредит төлөп атам. Ошондо күйөөңүздөн карыз турбайсызбы? Ооба, күйөөмө азыр карыз болуп калдым. Ошондо эстеңизчи, кайсы айларда болду эле? Май, июнь и август. Чектери баары бар. Чектерин эме биринчи эметкем. Мындай эле Оптимадан салгам, терминалдан салгам и Оптима банктан перевод кылгам. Жалпы ошондо канча келтирген сизге зыян? 150 миң сом. 150 миң сом? Ошонун ичинен кандайдыр бир акциянын негизинде сиз кайтара алганбысыз? Жок, вообще алган жокмун. Эч акциядан жок. 150 миң сомдун какой-то бир эме бөлүгү төлөнүп берилгенби? Жок, вообще эч нерсеси. Бул 150 миң сомду ошо бөлүп төлөгөндүгүңүз боюнча тастыктоочу банктык эсептик счеттор, квитанциялар барбы сизде? Ооба, бар. Оригиналдары да бар үйдө. Берилген да? Ооба, берген. Ошондо кимдин счетуна салдыңар, ким берди счетту? Группага Алинанын өзүнүн счетуна салгам. А последний 3 күн акция болгон, ал уже Алина өзү бир счетту айтты да, ушул счетко, бирөөнүн ИННине салганбыз да, Оптиманын. Ошо биринчи салганда, 50 000ди салганда, бул счетко салгыла деп ким берди ошол счетту? Группада Нуриза берген, бирок Алинанын эмесине, кошелегине салганбыз. Былтыр жазында кайнэжем ушундай трейд группасы ачылды, акча салып көбөйтүп алсаң болот экен дегенден, жолдошумдун акчасынан алып салгам. Май айларында 50 000, анан август, майдан баштап 50 000, анан ишип общий 113 000 салынган да. Биз акча салгандан кийин трейдер устасы токтоп калды да. Ошол бойдон эч кандай акча да алган жокпуз, өзүбүздүн да акчабызды ала алган жокмун. Суроо. Ошо бул трейдер боюнча каяктан уктуңуз эми? Кайнэжемен. Анан кантип байланышып турдуңуз, эмне аркылуу? Кайнэжем бир жаңы группа ачылды деп, ошого мени коштуруп койду. Эмне группа, каяктагы? Алинанын группасына. Ошо эмнеде? Трейдер. Телевизордобу или каяктан? WhatsAppтан. 2 жума карап отурдум, анан 2 жума байкап отурдум, чын эле элдер алабы, албайбы, ишенбейчи. Анан уже смотрю, алып эле атышты, анан салгам. Еще жолдошума айтпастан алып эле, үйдө турган акчадан алып салгам да. Акчаны кантип көбөйткөнү ошол жерде, группада жазылып атпыбы? Жазылып атты. Акция акчаны бул трейдер деп өзү сайт бар экен, өзү иштетет экен акчаны салып. Ошону түшүндүм. Акчаны салып иштетип, например, 20 күнгө, 3 күнгө ошентип салып аттык да, чыгарып берем деп. Ошол акциялардан, ошо сиз салган акчадан кандайдыр бир кирешеге көрдүңүзбү? Ошо салган боюнча акчамды алган да жокмун, киреше да көрө алган жокмун, анткени токтоп калды сайты. Салган адамдарга ким таратып берипти акчаны? Алина өзү админдерге таратчу, админдер элдерге таратчу. Алина өзү таратып берчү беле акчаларды? Алина өзү снимать этип, кээде бывали моменты, баягы банктан немете албай калдым, өзүм жеткизип баратам түнү менен деген голосовойлору бар да, өз колу менен алып барып берген да. Эгер сиз апрелде салган болсоңузчу, апрелдеги сумма полный берилип кеткен да негизи. Апрелде берилбей калган. Мен Айперинин группасынан болом да. Аймкан эже кайсы айда токтоду эле? Ошондо иши мен салган боюнча ала алган жокмун вообще акчаны. Чегим тергөөдө бар, чектелген. Мен биринчи мамам аркылуу билгем бул группаны. Анда Ким аркылуу? Апам аркылуу билгем. Андан кийин Инстаграмдан да көрүп калганмын бир эки. Негизи башында кызыккан эмесмин. Өзүм себебиме деген акчам бар болчу, күйөөгө тие турган болчумун да негизичи. Анан Тийгиңиз барбы? Жок. Негизи ошондой акчам бар болчу. Анан апам өлө кызыктырып калды, ушуга сал, ушуга сал, көбөйтүп алабыз, көбөйтүп алабыз депчи. Анан макул деп биринчи ишенген эмесмин. Анан ушунун голосторун жөнөттү, ушундай болуп атат, чындык бул депчи. Анан макул деп биринчини 10 000 бергем апрелде. Анан аны көбөйтүп берген. Андан кийин уже майда салганбыз, майда, анан августта, анан ноябрда салганбыз. Ошондон кийин көбөйүлгөн эмес, чыккан эмес акча. Жалпы сумма? 800 000. Суроо. Мамлекеттик айыптоочу. Ошол сиздин салган акчаңыз 800 000би? Пайда көргөн акчаңыз канча? Пайда көргөндөн тышкары 800 000. Пайда көргөндөн тышкары. Ооба. Мен пайда көргөнүмдү тергөөчүгө да жазган эмесмин, айткан да эмесмин. 800 000дин ошо. Салган бойдон эч кандай киреше Ооба. Чектери барбы? Ооба, бүт берген. Тергөөчүгө? Ооба. Башка жок. Суроолор жокпу? Жабырлануучулар жакшы отурат. Жок. Суроо бериңиз. Айтсаңыз, сиз апрелде 10 000 салдым дедиңиз, э? 10 000ден канча алдыңыз? 15 000 кылып берген. 10 000ден 15 000 алдыңыз, э? Андан кийин сиз айларын эле айтып койдуңар да, суммаларын айткан жоксуз. 300 000 бир бергем. Майда? Ооба. Майда 300 000, анан? Андан кийинкисин мамамдар салып берген бир 20. 300 000иңиз ошол боюнча турдубу? Ооба. Эчтеке пайда көргөн жоксуз, алган жоксуз, снимать эткен жоксуз. Ошондо кийинки августта салып атасызбы? Ооба. 3 ай. 3 ай эмнеге пайда түшкөн жок деген суроолорду туудурган жокпуз силерге? Негизи чыгат, чыгат деп баш этти да. Августта канча салып атасыз? Августта 400, жок, баягы майда 300 000 болсо, августта 250 000 салгам. Анан калганын ноябрда салгам. Ушундай кылып айларды акция болгон, ошол акцияга сал деп айткан, ошо салгам. Сулейман Шоев, сизде Мен суроо суроом барбы? бар. Сизди Инстаграмдан көрдүм деп атасыздар. Мен реклама Инстаграмга, Инстаграмда реклама берип турмун. Нуриза Бектурова. Нуриза Бектурова эч кандай реклама мен Жок, биринчи ошодо трейдер деп чыккан. Жок. Анан Ошол далилиңиз барбы? Ооба. Нуриза Бектурова трейдерство жок, андай болгон эмес. Мен эч качан эч жака реклама берген эмесмин. Айыпталуучу Жапарова, сиз сурооңуз болсо бериңиз, көрсөтмөнү анан сизге келгенде бересиз. Азыр сурооңуз барбы? Жок, ошо суроом ошо: админиңиз ким эле? Админиңиз ким эле деп сурооңуз. Бизде Лирадагы бир эже бар болчу, аты толук билбейм. Ошондо сиз биринчи салган апрелде 15 000 алам деп атасыз, ал убакта деген бирге бир кошулупчу, сиз эмне үчүн 15 000 алдыңыз, 20 000 эмес? Негизи 5000 мамамдан алып, мен өзүмө 15 000гө кол толук берилген. Ошондо 20 000 алып атасыз да, туурабы? Мен 2000 Тааныйсызбы? Муну тааныбайм деле, только через эме, через WhatsApp эле сүйлөшүп калчубуз. Биринчи кайсы айда мен чыктым? Биз биринчи май айында, жок, март, апрелде жаңы кирген экенбиз да. Анан ошондо биз дагы бир айдай карап отурдук трейдерство депчи. Бизге жана Ютубтун немелерин ыргытчы, мына ушул жерде иштеп атам, ушундай трейдерство болуп атат, мен иштеп берип атам депчи. Нуризага кирдик, Нуризадан 3000 салдым, 6000 алдым. Анан Нуризада аябай киши көп болуп кетип, Нуризадан бөлүнүп, Айперинин группасына бөлүнгөнбүз да. Анан ал Айперинин группасынан мен 30 000 салдым го дейм, 30 000би же 25 000би, ушундай салдым да, не помню ушунчу. Анан мага келди, 30 канча болуп келген, я вот не помню, эме, админ кыздан сураш керек да, я уже забыла, канча өтүп кетти. Алганым чын, сааттык деп 10 000 тоже алгам. Кайра эле ошол 50 000, по моему, 50 000би ушундай, кайра эле 10 000дин үстүнө 40 000 кошуп салып бергем. Майдын немесинде болчу ал, бешиби алтысы болчу. Ошо менен ана мынакей чыгарып берем, аз калды, тиги бу, ошентип күтө бердик. Июнда кайра 50 000 салдым. Андан тышкары майда чүйдө через админ салып аттык да, ал жанакындай чогултуп чогултуп туруп, анан кийин 50 000 кылып туруп бир буяка жөнөтчү. Андан тышкары августта салдык, август айында. Ошо менен 100 август, эгер эски трейдерство менен болсо, где то 100 000дей ущерб болдум да. Тигинен тышкары мен даже минусовать этип койгом, караш керек да, алардын баарын эсептеш керек. Суроо барбы? 100 000ге может жетпей калышы да мүмкүн, может жетип да калышы мүмкүн. Суроо барбы? Ошо. Чектериңиз барбы ошо? Чектерибиз бар. Чектерибиз биякта да бар, биякта да бар. Мына. Сотко бергенсиздер? Бергенбиз. Суроо жокпу? Суроо. Менде суроо бар. Сизде ошондо жалпысынан канча чыгым болду? Эгер жаңы немени кошсо, трейдерствону, где-то 190 бирдемке миң, 190дой, 200дөй. Мен өзүм деле жазгам 200дөй депчи, анда санаган эмесмин. 18-мартта 2023-жылы тергөөдө берген сурагыңызды айтып турсуз, баш аягы 200 000 сом чыгым келтирилген. Эми ошого чейин чыгым келтирилген да. Анда мен вообще эсептеген эмесмин чынында эле. Анан кийин эсептеп, 190 бирдемке миң болду. Анын баары тең бар менде. Тергөөдө берген көрсөтмөңүздү колдойсузбу? Бул жерде кайсы айда канча акчаны которгондоруңузду бүт айтып турсуз. Колдойсуздар ошонун баарын, бүгүнкү соттук отурумда айткан? Ооба, мен бул Алинаны тааныбайм, азыр биринчи жолу көрүп отурам. Бирок деген мени бирөөлөр ошо трейдер группасына кошуп койгон экен. Ошол жерден кайра кайра реклама келе берди, кайра кайра реклама келе берди. Анан кийин мен дагы ошол жерден көбөйтүп алса болот экен деп акчамды салдым. Биринчи сайтында болсо 60 000 сом акча салгам. Ал жерден 102 менен бүткөн, 122, 102 менен бүткөн телефонго салынып аткан. Ал телефон болсо Алинанын өзүнүн телефону экен. А ошентип менин биринчи жолу салган акчам, 60 000 сом, Алинанын өзүнө барып атты да. Андан кийин Алина болсо иштеп атып эле, ушул июль айларынан баштап эле бул кыз жок болуп кетти. Эгер сиз кыйналсаңыз, мындай басып эме кыла бериңиз, уруксат берем. Отурбай эме кылып, басып тура бериңиз, айта бериңиз. Алина болсо жок болуп кетти. Жок болуп кеткенден кийин сурап эметсек, мен деген Ошто жүрөм, аякта деген кыйын депутат байке менен тааныштым, ошол болсо акчаларды чыгарып берем деп айтты деген сөздөрү дагы бар болчу. Андан кийин ошентип отуруп эле бул кызды бир үч ошондой болгон акча салган адамдар арыз жазышкан экен. Кармап келди дагы, муну 1-май ушул жерде эле эки тиги РОВДга алып барып, аны камашты. Ошол жерден кол топтойбуз деп, кол топтоп туруп, апасы да жүрдү биз менен. Апасы суранды бизден, аябай суранып, ыйлап сыктап биздин жаныбызда жүрдү. Өзү намаз окуган орто жаштагы аял экен. Анан өзүнөн улуу ушундай эле, азыр Алина кандай кош бойлуу болуп турса, так ушундай болуп ай күнүнө жетип жүргөн эжеси да жүрдү, сиңдиси да жүрдү. Ошолордун баары тең суранып, кызым деген акчаңарды кайтарып берет, силер деген арыз жазып, ушинтип кызымды чыгарууга жардам бергиле деп биз менен канча күн жүрдү. Ошондо бир 5-6 күн жүрдү, кол топтодук. Кол топтогандан кийин Алинаны чыгардык. Ошондо 2 айга үй түрмөгө кесилди деген. Ошондо 8-сентябрь болчу. Бул кыз ошондо 8-октябрга чейин үй түрмөдө болмок. Андан кийин чыкты дагы, анан чыккандан кийин кайрадан иштей баштады. Кайрадан иштеп, апасы да, өзү да суранып, мен иштейин, силердин акчаңарды чыгарып берем, кайрадан акчаңарды салгыла деп, кайра деле баягы рекламаларын таратты. 3 күндө бирден, 7 күндө бирден акча чыгат, бирге бир чыгат, 10 күндө бирден чыгат, 12 күндө бирден чыгат деп ушундай таратты. Анан мурунку акчаларыбызды эми чыгарып алалы деп кайра эле салдык. Ошентип отуруп 19-ноябрга чейин салынды да, бул кыз дагы жок болуп кетти. Жок болуп кетип, анан айтты: мен деген 24-декабрга чейин баарыңардын акчаңарды чыгарып берем, мен кутулам, кам санабагыла менден. Кое тургула, сиз каяка алып кетип атасыз? Иә. Коридорго текшерсем болобу? Давлениясы мына жерге отуруп, бул жака, бияка, бияка отуруп, сыртка эле. Айта бериңиз. Кам санабагыла менден, энелер, эжелер, мен силердин баарыңардыкын чыгарып беремин деп эле ушинтип айтып атты мынакей. Ал ошол сөздөр да менде сакталып эле, өткөндө телефонум бузулуп калып, баары тең өчүп калды. Ошентип атты дагы, анан бул кыз жок болуп кетти. Ошо ойдончу жок болуп кетти. Анан фамилиясын да өзгөрттүр. Алина болсо кийин Болгон чыгымды айтыңыз, канча чыгым болду ошондо? Мен баардыгы 210 000 сом акча салганмын. Бир да жолу кайрытып алган жерим жок. Түшүнүктүү. Алыста жүрүп иштеп тапкан кызымдын акчасын салып койдум эле, азыр уят болуп үйүмө батпай отурам. Түшүнүктүү. Суроолор барбы? Суроолор барбы, жокпу? Суроолор жокпу? Айыпталуучу, сизде суроо жокпу? Суроо жок. Чектеримдин баары сакталуу. Ошондо тергөөдө берген көрсөтмөлөрдүн баарын колдойсуз да. Бул жерде кайсы убакта канча акчаны бергендериңизди айтып турсуз. Иә. Жалпысынан 210 000 сом материалдык чыгым келтирди деп көрсөтмө бериптирсиз. 210 000 сом материалдык чыгым берди деп көрсөтмө бериптирсиз, ошону колдойсуз. Түшүнүктүү. Отура Чектеримдин баары тең сакталуу. Отура бериңиз, отура бериңиз. Бул группага бир таанышым аркылуу, WhatsApp аркылуу кирдим. Байкоочу болуп бир 2-3 жумадай отурдум. Элдер салган акчасын эки эселентип алып атты. Мен дагы салдым, май айынан баштап салдым. Анан мен салгандан кийин эле бир аз күндөн кийин картам лимит болду, бирдеме шылтоолор менен мынча күндөн кийин кайра кайтарылып берет деп токтоп калды. Бирок мен дагы эле салып аттым. Май айында ошондо эки жолу ушундай салдым. Андан кийин август айында салдым. Жыл баш аягы 300 000ден сом ашыкча салдым, бирок эч алган жокмун. Тергөөгө чектеримди өткөргөм полный. Ошондо 320 000 сомдук чыгым келип атабыз. Ооба. Түшүнүктүү. Суроолор барбы? Айтсаңыз, бул группага сизди ким кошту эле? Бир таанышым кошкон, ошо группага кошуп киргизип коюптур. Анан мен бир 3 жумадай байкоочу болуп отурдум. Элдер салган акчасын алып атты. Анан как раз мен салгандан кийин эле эметип калды, бирге бир кылып алып атышты да. Мен дагы ошондо салдым, бирок май айында мен салганда эле, ошо май айында мен башында салып калдым, бир аздан кийин эле токтоп калды ал. Анан эми кайра башталат, кайра болот мынча күндөн кийин деп бир, анан алган жокмун салган акчамды. Боюнча тастыктоочу квитанциялар? Бар, чектер бар, тергөөчүгө да бергем. Суроо барбы? Айыпталуучу, сурооңуз барбы? Жок. Суроо жок. Сиз ордуңуздан турбай эле жооп бере бериңиз. Суроо жок болсо, анда сурак аякталды. 320 000 сом дедиңиз, э? Ооба. Отура бериңиз. Мен дагы бир таанышым аркылуу ошол группага кирип калып, анан Алинанын рекламасы боюнча ким жакшы иштесе, ким жакшы акча кошсо, алтындарды берем, телефондорду берем, сепчикаларды берем, шакектерди берем деп ушундуктай обещанияларды берген. Эл катары мен деле акча салгам. Мына полный квитанциялар турат, еще тергөөчүдө дагы квитанциясы бар да. Мен бир жолу 20 000 салып, 40 000 алгам, ал чындык, бирок ал квитанцияга кирген жок. Общий чыгымым 392 000 сом. Мен деле ошо тааныш аркылуу эле ошо мен да группага келип калгам. Анан ошо укмуш эле берилип аткан экен. Анан биз салгандан кийин эле токтоп калды. Ошо биз акча деле алган жокпуз. Бир 50 000 салып, 100 000 алдым. Анан үй болуп турбайбы деп туруп, кредиттерди алып салып салгам. Канча чыгым ошондо? 1,5 миллион. 1,5 миллион. Сиздин фамилияңыз ким эле? Шайдиева Күмүш. Шайдиева Күмүш. Былтыр 4-июньда, 4-, анан 6-июньда ошо группага кошуп, таанышым аркылуу группага кошулуп, анан 4-июньда салгам. Жалпы чыгым 330 000 сом менен. Ошо андан кийин эле жок болуп кетти. Бул көп шылтоолорду айтып эле, Ошто жүрөм, авария болду, анан минттим, тигинттим, карталарым заблок болуп калды, блокирование болуп калды, Турцияда жүрөм, тиги деп эле ошо жылдын аягына чейин күткүлө, күткүлө деп аябай созду. Бирок ошо элдин баары ишенип, анан жылдын аягында, где-то август айында качып, анан кармап келип, бир жолу ушундай болду да. Анан тиги вот эжелер айткандай, эми апасы, эмелери, туугандары аябай суранып, аха. Суроолор? Чектер бар, эмеге, следовательдерге да берген. Сиз акчанын киреши алдыңыз беле акциянын негизинде? Мен ошо немеденчи, следовательге унутуп калыптырмын, анткени бир жыл болду да, унутуп калыптырмын. Азыр вот могу телефондордон карасам, жана акция деп, биринчи жолу 4-июнь, по-моему, 50 000 салганда кайра неме чыгыптыр. Азыр көрдүм да, 11 000 чыгыптыр болду. Андан кийин эле ошондой бир че-то бир акциозный бир эмелер бар болчу. Сотко көрсөткөн эмес, жаныңыздагы аялга көрсөткөн, бербей эле коюңуз, бага бериңиз. Жок, булар билишет да, уточнять этип атышат. Уточнить этип коюңуз. Ошо андан кийинки салганга уже бир айдан кийин аласыңар деп коюп, анан эле жок болуп, бул качып эле, жанагынтип созуп, алдап, ушинтти да, бүт баарын алдады ошо. Мен дагы бир тааныштарым аркылуу угуп, анан ссылка аркылуу кирип, ишенип, аябай эле акча берип аткан. Анан май айынан баштап салдык. Ошо салган боюнча эле Алина улам акция деп, 18 күн акция, 10 күн акция деп атып, ошол бербей, июнда салдык. Биз дагы кыргыз деген ишенчек калк экенбиз да, бербесе деле мына сала бергиле, мен укмуш депутат деген ушундук таанышым бар, мен деген ишим бүттү, юрист менен камсыздандырган адвокатым бар, баардык жактан менин ишим камкордукка алынган, эч коркпогула Ден соолугуна байланыштуу деп, ошентип жатып алдады. Могу акыркысын сурап коелу бир 2-3 мүнөт. Ооба. Азыр баштап койдук эле. Мен да кичинекей неберемди таштап келдим, айланып кетейин. Эмне айланбайт башы, элдин баарынын башын айлантып атыр. Сиз бул жака урушканы келген? Жок эми, жок, эптеп келдик да, бала чака. Канча сиздики? 397 600. 397 600. Суроолор барбы? Жок. Суроолор барбы? Сизде барбы суроолор? Жок. Алдап атып, энеси. Отура бериңиз. Калыс, туура чечип берип койсоңуздарчы элдин акчасын. Видеого тартылган милдеттер. А эмне? Сиз айтып коюңуз, канча давление сиз болду? 70ке 50 болот. 70ке 50. Андан да гемоглобин аз, давление сы түшүп, башы айланып, анан состояние. Түшүнүктүү болду. Ой, пикирлериңизди айткыла, айтыңыз пикириңизди. Ошол жерден туруп эле айта бериңиз. Урматтуу судья, биз айыпталуучу Жапарова Айманын адвокатын алмаштырууга каршыбыз. Ал жөнүндө маселе коюлган жок азыр. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам: ден соолугуна байланыштуу соттук отурумду үзгүлтүүгө учуратып, кийинки соттук отурумга соттук отурумду жылдыруу боюнча маселени коюп атам. Ошол боюнча пикириңерди айткыла. Бул катуураак айтып коеюн. Түшүнүктүү, баарыңар каршысыңар, ошондой. Айылдан келип да, биз айылдан келип. Алыс жактан келдик. Урматтуу төрага өкмөтчү, эми врачтын көрсөтмөсү боюнча действительно сотту ары уланта албайбыз, ошон үчүн. Жок, бул бүгүнкү эле перерыв болот, бүгүнкү эле тынуу да. Ар бир бешинчи күнү болот. Сиздин пикириңиз, Сулейман? Айылдан келе албайт. Айылдан келгенде. Азыр айып пул салам өзүңөргө, капа болосуңар. Пикириңиз? Согласен, коллега. Айыпталуучу, эмне болуп атасыз? Жаман сезип атасызбы өзүңүздү? Меники кечээ, ооба, астым аябай эметип атат, суу кетип атат. Түшүнүктүү. Тараптардын пикирлерин угуп, сот коштоочу врачтын айткан сөздөрүн дагы эске алып, соттук отурум эмки бешинчи күнү саат 14:00гө жылдырылат. Соттук отурум жабылды.